Биз адамдарга бакыт тилейбиз, бирок кантип бактылуу болушту айтпайт экенбиз. Бактылуу болуштун сыры эле түз жүр, бирөөгө жамандыгың тийбесин, адамдарга жакшылык каала, жакшылыкка чакыр, жамандыктан кайтар, бирөөлөргө пайдаң тийсин, ошол сага бакыт болуп кайтат экен. Бир сөз бар эмеспи? Адамзаттын даанышманы айткан, эки дүйнө бактылуу болуштун сырлары мындайда дейт да. Жаратканды эстеген тил дейт. Шүгүр айткан жүрөк, анча-мынча кыйынчылыкка чыдаган дене, андан кийин напсисине, мүлккө кыянат кылбаган аял, адамдын өмүрлүк жары дейт. Ушуларды ойлонуп отуруп, мен силерге аябай чоң бакыт каалайм. Бакыт адамдын өзүндө. Бир адам сапарга чыгыптыр, жаш эле экен, узакка сапарга чыгып, 1 жума жүрүптүр, 2 жума жүрүптүр, 3 жума жүрүптүр, адам сапарга чыккандан кийин мусафир болуп калат. Кыргыз айтат го, 7 кадамдан кийин мусафирсың деп. Ошондой экен, мисалы мен Бишкектен келдим, кече бир алым менен кошуштум. Мусафирлык качан башталат дегенде, Бишкектин үйлөрү көрүнбөй калгандан баштап мусафирсың дейт. Бирок мусафирдин да жакшы жактары бар. Батасын алсаң, агарасын көгөрөсүң. Бүгүн Султанбай Аксакалдын да конок болдук, силердин конок айылыңарда конок болдук. Аябай жакшы тосуп алдыңар. Жолугушууга иш-чарага келдиңер, агайдын жакшы сөздөрүн уктуңар. Ошолорду көрүп жүрөгүбүз жылыды. Жүрөктүн жылыганы бул берген бата. Кыргыз ошон үчүн мусафир келатканда эчтекесин аяган эмес. Акыркы коюн союп берген экен. Мына аталардан сураңыздар. Эчтекесин аяган эмес. Биз менен тең эл болгон келттер каякта, сактар каякта, усундар каякта, гундар каякта келип ошолор менен жашташ кыргыздар жашап келатат. Анткени биз кечиргенди билет экенбиз. Таң калыштуу, атаңды өлтүргөнгө энеңди берет деген бир гана биздин макал экен, башка кандай макал жок экен. Ушунчалык кечиримди, ушунчалык айкөлө эле экенбиз. Улуу державаны куруп турбуз. Балдарым, улуу державаны курган эл кайра эле улуу державаны кура алат. Ал үчүн жүрөктө ыйман болсун, ыкылас болсун, чоң максат болсун, анан ишеним болсун. Бизди өзүбүзгө өзү ишендирбей үйрөтүп койгондо, мисалы Марска кыргыз учат десе күлөсүңөр, койчу башканы сүйлөчү деп турабы? Бирок адамдар конуп атпайбы? Америкалыктар конбодубу? Илон Маск кондубу? Эмне үчүн илим билим аябай маанилүү? Мына өзбек туугандардын канча миллион тонна пакт өндүрөт эле? Ким билет, агай? Билесизби Өзбекстан канча миллион тонна пакт өндүрөт эле? Союз учурда билбейсизби? Так. Дүйнөдө 3-чү орунда болчу. Ошондон бүт тапканды бириктиргенде бир 3-4 миллиард доллар болот экен. Бирок бир эле Илон Маск деген кишинин тапканы 100 миллиардтан ашык. Көрдүңбү адамдын акылынын, билиминин мааниси канчалык? Цукерберг деген мындай караганда жап-жаш эле бала. Тапкандары миллиард, а силер карап отурган Instagram, силер карап отурган Facebook, ошонун бардыгын негиздеген жигит экен. Бирок жүргөнү кандай жөнөкөй. Андай байлар бизде сөзсүз мындай катар жиптер менен жүрүш керек да. Ал жөнөкөй эле фит менен жүрөт экен. Бир сөз бар го, кээде жигит төө минет, кээде жигит жөө жүрөт, кээде жигит жип минет, кээде жигит фит минет деп. Ал фит менен эле жүрөт. Биз мактанганды бир аз жакшы өлүп баратабыз да. Мактанган жаратканга жакпайт, адамга жарашпайт. Адамдын бир жаман жери мактасаң ишенип алат экен да, мен ушундаймын деп. Бирок ал мактоого эч ким татыктуу эмес. Ортодогу азыр кемчиликтерибизди, жаман жактарыбызды ортого койсо, бирибиз менен бири сүйлөшпөй калабыз. Сүйгөн кыздын көзүң андай көрүнбөй калат, жактырган жигиттин көзүңө мындай көрүнбөй калат. Ошон үчүн адамдын жакшылыгын көрө бер, жакшылыгын издей бер дейт. Бир досум айтты эле, японкага үйлөнгөн кандай экен деп сурасам, анда бойдок болчумун. Бүт японкага үйлөнгөндөрдүн арманы бар да, булар башкача, бизди түшүнбөйт, тамактары деле башка, менталитети башка, маданияты башка. Анда сени бирөө ал деди аны. Ошондо канадалык бир түрк баланы айтканы жакты эле. Кандай деп ага датайын сурап көрсөм, адамдан эмнени издесең ошону табасың дейт. Жакшы жагын издесең аны табасың, жаман жагын издесең муну табасың. Келечекте кайын болом дегендер эстеп коюңуздар, келин келгенде кемчилигин издей бербе. Сенин да кызың бир жакка барат. Башка бирөөнүн кызы башкача тарбия алып чоңойгон. Келгенде издесең табасың, аны айтасың, муну айтасың, байкуш ансыз деле кысылып турган, уялып турган, батпай турган эме сыгылат. Ошентип отуруп, келгенде эле жүрөгүнө жаралап коет экенбиз. Кудай ошондон сактасын. Жакшы жактарды издейли. Мен да суранат элем, окуучулар да жакшы жактарын издеш керек экен. Андайсың, мындайсың, эки аласың, асандан ненгем, келесо, үсөндө отуруп, бала менен баланы душман кылат экенбиз. Салыштырсаң бирөө менен салыштырба дейт. Кудай бетин ар кылсын, аялың келип алып туруп түкүнчөнүн көзү мындай десе кандай катуу тиет? Сен деле ошондой болбойсуңбу деп. Бирөөнүн баласы менен бирөөнүн баласын салыштырба дейт. Өзү менен өзү салыштырсаң болот дейт. Кече мындай элең, бүгүн мындай болуп калдың. Бирок жакшы жагына. Кече жакшы окуй албаттың эле, мына бүгүн жакшы окуп калыпсың.
Өткөн жумада чуркай албай аттың эле. Бүгүн батыраак чуркап калыпсың. Баланын духун көтөрө бериш керек экен. Жакшы жакшы дей берсең, апам бир сөзү бар. Жаман да жакшы болуп кетет деп. Сөздүн бул дарылык касиети бар. Кээ бир врачтар бар го. Бир аз ооруп калсаң, алдына барсаң, жакшынакай эле сөздөр менен көңүлүңдү көтөрүп коет. Кээ бирлери бар, сопсого барсаң оору кылып коет. Сен жүрөгүң чатак экен, ишемия бар экен мына жерде. Мына кан тамырыңды текшертип көрсөң, чөтө көз карашың начар деп койсо, сопсоо турган киши оорукчан болуп чыгышы мүмкүн. Бул сөз дарылайт, сөз өлтүрөт. Баланы деле сөз көтөрөт, сөз чөктүрөт. Сөз өстүрөт, сөз чөктүрөт. Бир окуя бар го. Бир класста 4-5 класстын баласын байкайт экен да, бир эжекеси класс жетекчиси болуп. Бузакка байкайт экен. Эң начар кийинген, эптеп-септеп келип кеткен, көңүлү такыр ачылбаган, аркада отурган, сабакта жооп бербеген бала болот. Биринчи эле келгенде ошону байкайт, кыйлага чейин байкап отуруп, анан кийин бир күнү мурдагы эжекелеринин мүнөздөмөлөрүн берсе, баягы бала жөнүндө биринчи класска келгенде аябай активный экен. Шатыра шатман, шайыр экен, күлүп жайнап жүрөт экен. Балдар менен жакшы дос болот, баардыгы муну жакшы көрөт, сабакка сонун даярданат. Эс тутуму абдан жакшы биринчи класста. Экинчи класстагысы дагы деле жакшы окуйт, достор менен жакшы мамиледе, абдан шайыр, бирок бир аз апасы ооруган кызлат болуп жүрөт деген бар экен. 3-чү класста апасы көзү өтүп кеткенден кийин байкуш өзүн таштап койду, кийимин деле карабай койду, көңүлү ачылбай калды. 4-чү класста деле ошол экен, ошол баланын класста келген экен баягы жаңы эжеке. Ошондон баштап бир күнү майрам болот, бүт бардыгы белек алып келип берет эжеке. Бардыгынын белектери жаңы, ошо бала гана эптеп-септеп бир кагазга ороп, эски белекти алып келип берет. Бардыгы күлүп жиберет. Эми билесиңерби, класста бирөөнү тандап аласыңар, маскаралаганга, мазактаганга, шылдыңдаганга ошол туура эмес балдар. Бирөө шылдыңдабаш керек. Ал да бирөөнү жакшы көргөн баласы, Кудайдын сүйүп жараткан пендеси. Бирөө эч качан шылдыңдап албайт. Ким билет? Жашоо чарпалак деп коет го, ошол сыяктуу. Бүгүн төмөндөр, эртең жогору, ушуну унутпагыла. Канча отличниктер ким билет? Балким 3 айлык болду иштеп каласыңар. Кудай билет аны. Эч качан эч кимди кемситпе деген эле сөз айткым келип атат. Бул деген сөз 3 ал, 5 алба деген сөз эмес. Ошонун белегин акырын алса, жарым жартылай калган атыр экен да. Жарым жартылай калган атыр. Балдар барды күлүп атканда жөн отуруп эң сонун белек экен деп туруп, ошону көрүп себинип коет. Анан берки баланы алдыга отургузуп жакшы мамиле кылат, ары бери басканда анан чыгып баратканда акырын эжеке бүгүн кечке апамда жыттандыңыз деген экен. Ошондон баштап ошол атырды себинет, күн сайын жакшы мамиле кылат, көңүлүн көтөрөт, доскага чыгарганда да поддержка кылат, өзүнчө сабак өтөт, күнүгө баягы атырды себинет, апасынын ордуна апа болоюн деген ниет менен мугалим болгон экен. Баягы бала акырындап көңүлү көтөрүлөт, көңүлү ачылат, кайрадан сабак окуй баштайт. Бара-бара алдыга озуп отуруп эң жакшы класстын окуучусу болгон экен. 11-де да эң мыкты бүткөн экен. Андан кийин кат келет. Эжеке мен медфакка өттүм деп. Арадан 4 жылдан кийин 5 жылдан кат келет. Эжеке мен медфакты бүттүм, ординатурага өттүм. Аспирантурага. Андан кийин кат келет. Мен бүттүм, бүгүндөн баштап доктор деген наам алдым. Түнө доктор деген. Эжеке мен түкүнчө жерге врач болуп кирдим. Эжеке мен главврач болдум. Анан бир күнү келет дагы. Эжеке мен үйлөнүп атам. Тоюма чакырам дейт. Ошондо барып тоюна барганда абдан бир жакшынакай, берекелүү, нарктуу, тарбиялуу кызгач болот экен да. Анан эжекесин көрүп, апасын да көрүп калганда, эжеке мен сизди эжекемди эмес, энемди көрүп калдым. Мени ушундай адам кылган, баткактан сууруп чыккан, көңүлүмдү көтөргөн, духумду көтөргөн сиз болгон десе, ойлонуп туруп айткан экен, жок балам. Мени чыныгы эжеке кылган сен болдуң деген. Ошон үчүн номдун законун түшүндүргөн башка, Пифагордун теоремасын түшүндүргөн башка, бирок адамча, энече мамиле кылган башка. Азыркы балдарга мээрим жетишпейт. Өткөндө менин алдыма каякта Жолдубай эке жанымда беле, же Канат жанымда беле бирөө келди. Келип 7 жыл Москвада жүрдүм. Турмушум болбой калды дейт. 2 баламды ата-энеме таштап коюп кеттим. Жакшы таптым, бутума турдум, кайтып келдим, бирок мен эч качан калымына келмес бирдигени жоготуп алдым. Не десе, балдарыма мээрим бербей калыпмын, балдарым мага бала болбой калыптыр дейт. Апа дегенге тилим барбай калыптыр дейт. Азыр алып келдим, жакшынакай мектепте окутуп атам, күн сайын сонун тамактарды берем, кийимдерди алып берем, башынан сылайм, эркелетем. Такыр мага боорун бербей атат дейт. Мээрим бербесең кайтпайт экен. Мен эмне кылам? Эң чоң трагедиям ошол дейт. Ошон үчүн азыр эми жыргагандан кеткен жок да. Мигранттардын өлкөсү болгонубуздун бир сыры, эми башка да себептери бар, бирок жыргагандан кеткен жок. Апалары аякта болсо, биякта туугандардын колунда калса, андан мээрим көрбөсө, мектепке келсе, мындан мээрим көрбөсө, мээрим деген адам жүрөгүндө бар нерсе, ошону коркпой эле берелиш.
Эжекелер деле кээде ачуу калтырып коет. Себеби эжекелерге деле оңой эмес. Азыр эми айлыгыңар көбөйүп калды. Мурда аз айлык. Мектепке келсең, мугалим урушат, кагаздарың эмне жазган жоксуң. Андан кийин завуч урушат. Сен мен уят кылдың, жазып келбейт белең. Үйгө барса кайненеси урушат. Кечке телпекте мектепте жүрөсүң, алганың бир аз айлык, андан көрө күкүнчөнүн кызын алып берсең болмой болот. Андан күйөөсү урушат. Жакшы сөз укпаган эжекеден балдарга да жакшы сөз чыкпайт экен. Ошого эжекелерге комплимент айтып, күлүп жайнап, күйөөлөрү келсе жакшы болмок. Алар менен өзгөчө сүйлөшмөкпүз.